Assalamu alaikum hurmatli test kavardın görüşüleri, kutman dökünün üzleri menen. Bugün biz sizlerge test kavardın bul çıkarılışında Oş şaarından anca alıs emes yerde jaygaşkan Oş Alay trassası 5-nji kilometr. Taktap aytkanda şaarga karagan 222-nji kварталдан сатылып турган 21 сотук жетилкесиндеги үй жайды тартып көрсөтөмүн. Эгерде Ош тараптан келген болсоңуздар, Фуркат Күргөйүнөн түз өтүп чыгып келе бересиздер. Бул жерде мына 5-nji kilometrde Oş şaarı 222-nji kvartal Abdurazakov Mamat köçesi. Ушунан түз кирип бара бересиздер. Тетиги жерден сиздерге толук маалымат бермекчимин достор. Жанагы сатыла турган үйдүн дагы дарегине келип жеттик, андыктан жанагы биз көрсөткөн жол менен 100 метрдей бери ичкери кирип келсеңиздер, жолдун оң тарабындагы дагы ошол 7-nji номердеги эшикти ачып кирип келе бересиздер. Кана бисмилла. Куттуу ак өргө. Сиздерге насип болсун. Кенен жер издегендер барбы? Анда видеонун аягына чейин күзөтүп барыңыздар достор. Менин оң тарабымда 2ге бөлүнгөн, бул жагында 3 бөлмө, нар жагында 3 бөлмө, веренданы кошо эсептегенде жалпы 6 бөлмөлүү үй. Сөрү тапчандары орун алган, а бул жагында болсо бак, дарак, жүзүм, гилас, алма, өрүк бүт бардыгы орун алып турат. Тетиги жакта сарайлар бар экен. А солго бурулсак кирип келгенден кийин бул жагында дагы 4 бөлмөдөн турган жаңы эле түшкөн бөлмөлөр орун алган. Бул жакта өзүнчө 2 комната, бул жагында 2 комната. Жүрүңүздөр эми. Бул 2 комнатага киргенге чейин бул жагын көрсөтөйүн. Сарай, отункана, тандыр каналары бар. Бул жакта дагы кладовкалары бар. Склад болуп турган. Жакшы. Эми үйгө кирели. Бул жерден эч нерсе бул жерде калбайт. Бардыгы кете турматтуулар. Ошондогун баса белгилеп айтып өтөйүн. А бул кана бисмиллахир рахманир рахим. Спальня экен достор. Буюрса 2 үйдү жылытуучу гыш печкеси орун алган. Бөлмөнүн узунтурасы 4:3. Жол тарапты караган бир терезеси орун алган. Мына ошол спальня, кереветтер бүт бардык эмеректер кетет буюрса. А бул жагына назар сала турган болсок, мына өзүңүздөр көргөндөй спальня эмеректери менен гарнитурлары менен мынакей. Булар эми кетет. Бул жактан бир терезе орун алыптыр. Бул дагы ошол 3:3.5 болгон уктоочу бөлмө экен достор. Кана жүрүңүздөрчү. Кийинкилерин көрсөтөлү. А бул жагында мейманкана, конок келсе конокторду тосуучу жай. Кана бисмиллахир рахманир рахим. Чакан 5-10 коноңуздар келсе ушул жерден тосуп узата бересиздер. Сары түстөгү дубал. А бул жакта болсо потолоктор гипсокартон менен ар кандай формаларга келтирилген. Софиттер жанып турат, люстралар илинип турат. Бул жакта дагы 2 үйдү жылытуучу кыш печкеси орун алган. А бул жакта берки тарапта, оң жакта бир терезе орундуктары каралып турат достор. Эми жүрүңүздөр. Бул жагы дагы бир кыргыз комната деп койсок, же холл деп койсокпу, же универсал комната. Көчө тарапты караган бир терезеси орун алган. Ушул жерден отту күпүлдөтүп жагасыздар, наркы бөлмө дагы жылуулана берет. Ремонтту өзүңүздөр көрдүңүздөр, фанерленген. Бул жак накта универсал комната достор. Сиздерге насип кылсын. Бул жолдоп айтып бердик. Эми жүрүңүздөр. Мына ушул эски үй боюнча дагы маалымат берели. Кааласаңыздар бузуп саласыздар, убактылуу жашаганга дагы болот. А бул жагында кана жүрүңүздөрчү. Бисмилла. Убактылуу кухня кылып пайдаланып турат. Ток печкелери, муздаткычтар орун алган, эмеректер турат. Андан түз кирсеңиздер бул жакта ошол эски үйдүн ичи. Бул жерди дагы жакшы карап жашашып атыптыр. Көчө тарапты караган 2 чоң терезеси орун алган. А бул жакта өзүңүздөр көрүп турасыздар, фанерленген жогору тарап, бул жерде печкасы орун алган. Эми жүрүңүздөр. Бул тарапка келе турган болсок, сөрү тапчан, веренда деп коет. Панорамный чоң терезелер орун алган. Тетиги жакта мейрап деп коет эле бизде. Бул жерде анын спальня экен негизи, көрдүңүздөр. А бул жагы болсо эми склад, буюмтайым коюучу жай болуп колдонулуп жатканын көрүүгө болот. Кыскасын айтканда бул жерди дагы ремонт кылып алсаңыздар жашаганга болот. Убактылуу да эми. Андан кийин достор
жүрүңүздөр. Оо, чабылкелер келип тур достор. Бул куттуу үйлөргө жакшы ынтымактуу жашаган үйгө ушундай чабылкелер уя салат. Бөрүсө жакшылыктар алдында көп экен. Оо, стол-стулдар, сырткы үч очок, кыскасын айтканда көлөкөдө тамактанып чай иче турган жер экен. Эми бул жагына кирели. Бул жер дагы ошол кире бериш жери, верендасы, строительный машиналар орун алган. А бул жакта болсо сөөрү тапчан, асты подвал, мейраптар орун алган, панорамный терезелер, жыгач терезелер, фанер жогору тарап, а бул жака кире турган болсок, бул жерде эле спальня болгон экен, мейраптар орун алган, пол бул жагы, сөөрү тапчан. Жакшы, бул жагында дагы бир бөлмө бар. Эми бул жакта дагы ошо кладовка кылып, буюм тайым коюучу жай кылып колдонуп келе жатат экен. Бирок жакшы эле. Актап сырдап койсоңуздар кадимкидей ушул сыяктуу үй болуп калат. Эми жери боюнча сүйлөйлү достор. Негизи бул жерде жери бааланат. Анткени бул кварталдан, шаардыга караган кварталдан мындай жердин өзүн табуу кыйын. Үч очогу бар экен. А бул жак болсо кеңири, мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Дарактар бар. Кара гилас, чоң гилас. Дагы эмнелер бар? Алма, өрүк, наг, алмурут, бүт бардыгы бар экен. Чек араларын сиздерге көрсөтүп коеюн. Эми видеону шашпай көрө бериңиздер. Эми чуркап нары бери кеңири жерди тартыш дагы кыйын. Ага чейин бир аз сүйлөп турайын. Кошумча жер жемиш, мөмө жемиштерди эгип карайм десеңиздер, ага дагы месталар каралып тур. Бул жагы летний. Оо, кандайсыңар эй? Каяктан түшүп келдиңер? Летний душ. Бул жерде канаттууларды багат окшойт. А бул жагы чек аралары бул жактан достор. Көрдүңүздөр э? Чек араларын. Ушундан дальше кетет тетиги жака чейин. Жаңгактар бар экен, чоң жаңгактар бар. Андан бул жагында ушу дагы көгүчкөндөрдүн уясы экен да. Көгүчкөндөр. Көгүчкөндөр сатылабы калабы билбедим бирок. Татынакай, татынакай, эки жуптан, эки жуптан көгүчкөндөр бар экен. Опа. Ичинде жүрөт бирөөсү. Жакшы. Баасы 140 миң долларга бааланды. Бир аз кеми болот. Сүйлөшүү жолдору каралат. Алмашуу жолдору эми жакшы сунушуңуздар болсо берсеңиздер болот. Негизи накталай акчага сатылат экен. Ким алса дагы насип кылсын. Шаарга жакын жерден Ошалай трассасы, шаарга караган квартал. Антыктан чамдансар, бул ажатканасы, бул жагы сарай. Эмне дейбиз, сиздерге насип кылсын. Документтери бар. Жалпы 21 сотик документинде. Фактически андан көп. 25 сотикке чукулдап барат. Биз анда бул чыгарышты жыйынтыктадык. Кечиресиздер, бир аз сыркоолоп турам. Ошон үчүн маалымат берүүдөн бир аз кыйналып турган учурум. Толук маалыматты биздин тез кабардын YouTube каналынан, TikTok, Instagram баракчаларыбыздан алсаңыздар болот. Эсим номер экран астына камтылат. Өзүңүздөр чалып байланышып дагы келе бересиздер. Сиздерге бөрүсүндөй эле. Биз анда бул чыгарылышты жыйынтыктадык.